Ош мамлекеттик университетинин ректору Кудайберди Кожобеков баштаган делегация мына жакында эле Польша жана Түркия мамлекеттеринде өнөктөш окуу жайлар менен кызматташуу багытында атайын иш сапарда болуп келген. Мына ошол иш сапардын алкагында кандай демилгелер көтөрүлдү, кандай долбоорлор, келишимдер түзүлдү, мына ошол суроолорго жооп берүү үчүн атайын студияга ректорубузду чакырганбыз. Кудайберди Капарович, кош келипсиз. Мына жакында эле мына чоң бир келишимдерди кабар учкай угуп атабыз, өзүңүз да кенен айтып берсеңиз. Алгач ушул Польшадагы ушу Быдгош экономикалык университети боюнча кандай келишимдер болду, сиздерди кандай тосуп алды, ошодон сөз баштасак. Рахмат. Биз ошол өткөн бир жыл мурун баягы дүйнөлүк ректорлордун форуму биздин Кыргыз Республикасында өткөн. Ошол форумга биз ошол Быдгош шаарындагы VCG деп коет, сиз айткан экономикалык университеттин кыскача аты. Ошол университеттин президенти атайын ошол бөлүмдүн жетекчиси менен биз чакырып, биздин өнөктөш университет катары ошондо келгенде бир топ маселелерди сүйлөшкөн элек. Ошонун алкагында ушул Быдгоштогу университет менен биргеликте ушул бир проект жазылып, ошол проекттин алкагында ушул Ош мамлекеттик университетинен алар бизди мындай чакырып, ошол жака бардык. Эми албетте, Быдгош деген бул ушул Польшадагы шаар, биздин ушул Ош шаары сыяктуу эле калктын саны боюнча дагы, мындай бир табияты, башкасы боюнча дагы ушундай эле шаар экен. Ал эми бул университет ошол бүгүнкү күндөгү биз баягы өзүңүз айткандай өзгөчө статустун алкагында айтылып аткан жанагы рейтингке кирүү, төртүнчү муунга айлануу деген маселелер боюнча аракеттенип атпайбызбы. Вот ошол алардын дагы стратегиялык багыттарында ошол нерселер болуп, анан ошол боюнча конкреттүү иш аракеттерди жасаган университет экендигин көрүп келдик да. Буга мисал катары, мисалы, бизде ошол университеттин ошол өзү жайгашкан шаар менен биргеликте аткарып аткан бир топ проекттери жөнүндө барып, жанынан таанышып келдик. Мисалы, ошол эле биргеликте, шаар менен биргеликте атайын Евросоюздун проектиси менен шаардын тазалыгы маселеси, мисалы, мусорду кайра иштетүүчү фабрика курулуп, ошол фабриканын чыккан элден таштандынын баардыгын сатып алышып, аларды электр энергияга, жылуулукка айландырып, кайра эле ошол шаарды камсыздап, анан эң акыркы чыккан отходу менен жолдорун асфальттап атышат да. Вот ушул нерсе жерде баягы шаардык мэрия тарабынан дагы чоң проекттер жазылып, аракеттер болуп атат, университеттин илимий потенциалы кошулуп атат, биргелешип чоң экономика менен байланышкан маселелерди чыгарып атышат да. Анан экинчиден, ошол баягы орусча альтернативный источник энергии деп атпайбызбы, ошол күндүн энергиясы аркылуу пайдаланып, баардык жерлерин ошолор менен иштетүүсү. Мисалы үчүн, ошол эле университеттин шаар менен биргеликте курган чоң бассейни университет иштетип атат. Бирок ошол иштеп аткан бассейндин колдонгон энергиясы, жанагы сууду тазалоо системалары баардыгы ошол өздөрү ойлоп жасап чыккан технологиялар, методикалар менен жасап, ал жерде дагы баягы биринчиден жашыл экономика, немеси жок, отходу жок и өзүн өзү каржылаган арзан энергия дегендей принциптер менен баягы эле биз айтып аткан туруктуу өнүгүүнүн критерийлери ошол жерде баардыгын параллельно сактап. Анан эң мыкты биз көрүп, мындай бир суктанып үйрөнүп келген нерсе, булар ошого байланыштырып, баардык ушул аткарган иштерин дээрлик ошол Евросоюздун проекттеринин алкагында жасап атышат да, мэриясы дагы, университет дагы. Ошол эле университеттин 80% бюджети ошол проекттерден чогулат экен. Ошол эле сыяктуу дагы бир мага жаккан эмеси, ошол эле шаар менен биргеликте шаардын сууну толугу менен баягы скважина аркылуу чыгарып, аны тазалап, шаарга таза суу жеткирүү боюнча чоң проект. Буну дагы ошол университеттин баягы окумуштуулары менен биргеликте шаар чогулуп проект жазышып, же болбосо ошол шаардагы илгерки. Жараксыз болуп, пайдалануудан чыгып калган 16 гектар жер бар экен. Ошону университеттин профессорлору проект жазып, 16 гектар жерди кайрадан жууп, тазалап, кайрадан пайдалуу жерге чөп өстүрүп коюшкан. Кайра ушундай проекттерди көрсөтүп атышат. Эми бул менин айткан баягы чоң чоң проекттери да. Ал эми жөнөкөй университеттин ичиндеги, мына биздин өндүрүштү иштетели дегендей, университеттин жасаган нерселери, өзүнүн там ишканасы, өзүнүн типографиясы дегендер, ал жөн эле. Керек болсо, ошол өздөрү отурган зданиянын крышасында асал кармап, бал кармап, ошол университеттин өзүнүн балы деп көрсөтүп атат да. Вот баягы биздеги айтып аткан окуу, өндүрүш, коммерциализация деген нерселердин баардыгын булар толук ишке ашырып, ошондуктан анан биз булар менен көп мындай тажрыйбаларын бөлүштүк биринчиден. Анан бизге мындай чын дилден Кыргызстандагы биринчи жалгыз өнөктөш университет болгондуктан, булар аябай мындай көңүл буруп, баардык багытта бизге жардам беребиз деп калышты. Булар дагы баягы ишке алган кызматкерлерге коюлган талаптар, мисалы үчүн, жөнөкөй эле талаптар, бирок өтө маанилүү талаптар да. Мисалы, бизде дейт, иштеген кызматкерлер, мугалимдер жок дегенде эки үч чет тил билиш керек деген, мисалы, эң биринчи критерий. Экинчиден дейт, сөзсүз бир проект жаза алыш керек, проект жаза ала турган жөндөмү болуш керек деген экинчи проект айтып атат. Үчүнчү критерий, жок дегенде бир жылда ошол проект жазгандан кийин ар бир кызматкер жетекчиге чейин жок дегенде эки жолу чет өлкөлүк университеттерге барып, тажрыйба алмаштырып келиш керек. Ошондо төртүнчү критерий, бул предприимчивость деп атат орусча. Предприимчивый болбосо, если кызматкер, ал биринчи үч критерийди дагы аткара албайт деген мына жөнөкөй нерселер менен, бирок өтө олуттуу ошондой талап болгондон кийин, демек, ошондой кызматкерлер чогулган жерде жанагы айтылып аткан чоң проекттердин дагы ишке ашышы оңой экен да. Ошон үчүн биз булар менен биринчи кезекте ушул проектти кантип жазабыз, кантип жазыш керек, кантип кайрылыш керек деген сыяктуу бизге онлайн тренинг өтүп бере турган болду. Андан ары ошол биргелешкен азыркы проекттерибизди улантып, андан башка дагы проекттерге бизди кошо турган болушту. Эми албетте, баягы проекттерге кошулганда негизги grant holder деп коет, ошол негизги университет катары болушу мүмкүн проектте кайсы бир университет же болбосо кошумча партнер университеттер катары кошулушу мүмкүн да. Анан биздин көпчүлүк проекттерибиз, азыркы бар иштеп аткан проекттерибизде бүт дээрлик баягы партнер окуу жай катары кошулуп атабыз да. Биз акырындап ошол өзүбүз grant holder болуп, өзүбүз ача турган проекттерге аракетибизди жасайбыз деп, булар менен жакшы сүйлөшүп алдык. Буюрса, ушул келгенден бери мен азыр тиешелүү жетекчилерге тапшырмаларды берип, андан ары улантып атабыз. Эми баягы биздин публикациялар боюнча, алардын журналдарына макала чыгаруу, ошол эле Scopus маселелери боюнча, рейтинг маселелери боюнча баардык тараптан бизге, себеби бул университет эгерде кайсы бир өздөрүнүн региондоруна биз мына Ош мамлекеттик университети менен биз кызматташып атабыз, булар мындай университет деген маалыматы биздин целый ошол Европадагы университеттердин, Европадагы ошол коомчулуктун баардыгынын бизге болгон көз карашын түзөт экен да. Себеби булар эгерде ошол, мисалы, бизге келип кеткен ошол университеттин президенти айтып атат: мен ошол Европадагы университеттердин баардык жыйналыштарында, баардык баягы эмалар, жанагы жетекчилик коомчулукта да жүрөт экен да, ошол жерлерде биз силер жөнүндө айтып атабыз деп. Себеби биз жөнүндө ал жерде эч ким билбейт да, Ош деген шаар бар экен, Ошто ушундай университет бар экен деген. Ал ушул нерселер өтө маанилүү да. Ошол аркылуу анан баардыгы уланып, мына биздин университеттин сайтына кирип биз барсак, мисалы, университеттин сайтынан баардык маалыматты чогултуп, польша тилине которуп, ар бирине кирсең, столдун үстүндө турат: мына силер жөнүндө мындай информация алдык, мындай экен, тигиндей экен деп. Демек, ал андан ары уланып отуруп, биздин, мен ойлойм, ошол иш сапарыбыз абдан жемиштүү болду. Буюрса, жанагы чоң проекттерди жок дегенде биз университеттин деңгээлинде аткара турган болсок, мисалы, ошол эле таштандыны сорттоп чогултуу же болбосо өзүбүздүн таштандыны өзүбүз ошондой бир механизмдер менен жасоо аркылуу биз университет катары, мындай бир интеллигенция катары биз жалпы коомчулукка дагы мындай мисал, үлгү болуп көрүнө турган болсок, анан калгандар кошулат да. Анан бизде жок, биздин эл аны кылбайт, биздин эл бул мындай кылбайт, андай эмес, биз мындайбыз дей берсек, менимче, алдыга жыла албайбыз да. Ошон үчүн ошол маселелерди дагы мына шаардык бийликке айтып, биргелешип жасайлы дегендей бир топ жакшы ой, идеялар менен келдик да. Мына ушул жана санап кеткен негизинен төрт багыт боюнча төрт чоң проект айттыңыз да. Мына биздин дагы азыр угуп отурсак, Ош шаарында деле ушул өтө актуалдуу долбоорлор экен да. Ошол долбоорлорду ишке ашыруу менен университет киреше табабы Польшада? Сөзсүз. Эми ал булар, айтып атпаймынбы, жанагы проектти бизде көбүнчө биз жасайт элек, мамлекет бизге акча бериш керек деп отурбайбызбы. Аларда мамлекет эмес, ошол долбоорлорду жазып, мамлекеттик органдары баш болуп, ошол долбоорлор аркылуу, мисалы, Евросоюздун проектилерге жазып утуп атышат биринчиден. Анан, мисалы, ошол бассейнди ким курду десең, мына 60%ин проект Евросоюз берди, 30%ин мэрия берди, 10%ин университет берди. Эми мына университет иштетип атабыз, бирок немени толугу менен өзүбүз пайдасын көрүп иштетип атабыз дегендей эле да. Мындай бир государственный частный партнерстводон баштап, жөнөкөй ошол университеттин өзү дагы мындай коммерциялык ошол иштерди аткарганга толук мүмкүнчүлүктөрү бар болуп атат да. Анан, албетте, буларда баардык жерде ошол жанагы экология жана мен айтып кеткен ошол туруктуу өнүгүүдөгү талаптардын баардыгын сактоо биринчи кезекте экен да. Ал критерийлерди сактап жазган проекттер дагы өтүп кетиш немеси, ыктымалдуулугу өтө жогору да. Албетте, булар деле айтып атат: мисалы, биз 100 долбоор жазсак, ошонун эгер 10у өтсө, бул биз үчүн аябай чоң ийгилик деп. Бирок ошондой аракет жасап отуруп, мына айтып атпаймынбы, бир университеттин 80% бюджети ошол жактан түшөт экен. Эгер ошондой проекттин акчалары көбөйгөн сайын, биз, мисалы, Польшада студенттерди окутуу контрагы эң арзан экен. Алар жөн эле өзү искусственный арзан кылып койбойт экен, баягы проекттен түшкөн акча көп болгон үчүн ошону менен покрывать этип, ошонун эсебинен контракт төлөмдөрү арзаныраак экен дагы. Анан бизден барып, мисалы, окуган студенттер да ошон үчүн көп экен да ал жакта. Баягы дүйнөлүк масштабта дайыма эле айтып жүрөт го, университеттердин дээрлик бюджети, мисалы, ошол выпускниктеринен, башкаларынан түшөт деген сыяктуу. Буларда ошондой источниктер абдан жакшы экен да. Агай, мына Ош мамлекеттик университети өзгөчө ушу медицина факультети тарабынан кулачын кенен жайып атат да. Бул багытта да ушу Польшада кызматташуу, сүйлөшүүлөр болдубу? Эми аларда, мисалы үчүн, бизге окшош эле университет болгондуктан, баардык багыт, баардык тармактар бар экен да. Биз, мисалы, университет тарабынан ошол медициналык клиниканы куруп баштаганыбыз жөнүндө айтып, эметип кылгандан кийин, атайын бизди ошол медициналык факультетине, медициналык лабораторияларын алып барып, даже булар ушунчалык частный ишканалар менен тыгыз маалымат жеткиргендиктен, бизди атайын: эгерде силер клиника кура турган болсоңор, биз ушул клиниканын ичинде могул багытта силер менен партнер болуп иштегенге даярбыз деп, бир топ компаниялар менен дагы жолуктук да. Мисалы үчүн, азыр эң дүйнөдө популярный болуп аткан жанагы Да Винчи деп коет, робот операция жасай турган немелер, вот ошолорду катуу иштеткен, ошолор менен иш алып барган компанияларга жолугуп, ошолордун дагы мындай сунуштарын угуп келдик да. Бул эми ошол биздин буга чейин иштеп аткан медицина тармагындагы клиника и азыркы куруп аткандарыбыздын дагы ичиндеги мазмунун жасаганда, ошолорго дагы биргелешип иштегенге макулдуктарын беришип атат. Иш сапарыбыздын алкагында дагы бир маанилүү окуя болду. Бул ошол Быдгош шаарынын мэриясынын алдындагы инновациялык борбор Быдгош экономикалык университети жана Ош мамлекеттик университетинин ортосунда атайын келишим түзүлдү. Бул инновациялык борбор ошол Быдгош шаарындагы шаардык жана мен санап кеткен проекттерди ишке ашыруудагы илимий жактарын толук ушуларга иштеген адистер аркылуу жасап атышат. Ошондуктан биз бул борбордун мүмкүнчүлүгүн пайдаланып, биз өзүбүз жанагы шаар менен, область менен кандай иштерди аткарышыбыз керек дегенде, ошол шаар аркылуу байланышып, бизде дагы ушундай борбор түзүп, анан ошолордун окумуштуулары менен биргеликте иш алып барганга дагы мүмкүнчүлүк түзүлүп атат да. Вот ушул келишимди түзгөнгө дагы мүмкүнчүлүк беришти, ийгиликтүү кол коюп, алар дагы бул жака келе турган болду. Бул боюнча дагы өзүнчө иш алып барабыз. Агай, абдан жакшы болуптур. Мына Польша мамлекетинде өтө жакшы бир келишимдер түзүлүптүр. Кудай жалгап, мына ушулар эртерээк ишке ашып кетишине тилектешпиз. Ал эми Түркия мамлекетинде, Памуккале университетинде дагы чоң бир эл аралык жыйынга катыштыңыз, ошол жөнүндө айтып берсеңиз. Бул өзүңөр билесиңер, мына өткөн жылы Өзгөн шаарында бизде мамлекеттик деңгээлде иш чара болуп, имам Сарахси деген аалым, дин аалымынын мечити ачылган, ошонун атындагы. Бул имам Сарахси деген ошол биздин Өзгөн шаарында, ушул территорияда жашап, кандайдыр бир себептер менен ошол жерде зынданга түшүп калып, анан ошол зынданда отуруп 30 том араб тилинде ислам укугу боюнча китеп жазган киши да. Бул ошол түрктөр абдан ошол баалаган мындай окумуштуу деп айтсак болобу, ушундай болуп эсептелет. Анан ошондон улам өткөн жылы ошол келип, Түркиянын дин министри, биздин мамлекеттик жетекчилер келип, ошол мечит ачылып, анан ошол ачылгандан кийин ошо имам Сарахсини таанытуу боюнча атайын биздин университетте булар келип, ошол имам Сарахсинин 30 томдук араб тилдеги китептерин түрк тилине которгон Акшит деген профессор, 85-86 жаштагы киши кошо келип, ушул жерде, биздин университетте конференция өткөргөнбүз. Анан ошол кишинин атындагы бүгүнкү күндө фонд бар, ошол фонддун каржылоосу менен экинчи конференция ошол Памуккале, биздин партнер университет, Памуккале университетинде өттү. Бул университетте ошол конференция атайын биздин баардык маалыматтарында ошол Ош мамлекеттик университети менен Памуккале университетинин совместный, биргелешкен иш чарасы, конференциясы болуп, мамлекеттик деңгээлдеги Турциянын жетекчилери, ошол шаардын мэри, областынын губернатору, маданият министри, дин министри өзү келип, ошол жерге катышып, абдан мындай жогорку деңгээлде өттү. Бул университет менен биз өткөн жылы ошол ректору бизге келген, бизге келип, келишимдерге кол койгонбуз. Ошол келишимдин алкагында биздин 15 студент бүгүнкү күндө бир жылдан бери ошол жерде окуп атышат академиялык мобилдүүлүк боюнча. Алардын ичинде экөөсү магистратурада, калгандары бакалавриатта окушат. Алардын окуу шарттары менен тааныштык, аларга ушунчалык мыкты шарттарды түзүп бериптир. Ректору менен сүйлөшүп, ал жерден кийинки жылкыга ошол 15 баланы 30 балага чейин чыгарып бере турган болду. Аларга баягы үч маал тамагынан баштап, жашоо, башкасы, керек болсо мугалимдерге кошумча акча төлөп берип, кошумча окутууга чейин жасап атышат да. Анан эң өзгөчө белгилей турган нерсе, ошол биздин эки университет биргелешип, ошол кыргыз түрк симпозиум болуп аткандыктан, ошол конференцияны дагы атайын биздин боз үйдү алып барып, ошол жерге тигип, жасалгалап, биздин студенттерге калпактарын кийгизип коюп, ушунчалык жогорку деңгээлде өтүп, баягы жерге бир 200гөдөн ашык конференцияга келген кишилердин баардыгында жанагы эле биздин университетти таанытуу, университеттин академиялык репутациясы деп атпайбызбы, ошол Турциянын бир тарабында дагы ушул Ош мамлекеттик университети жөнүндө абдан чоң мындай бир жакшы маалыматтар берилип, ал жерде ошол ар бир чыккан киши «Биз мына Ош университети менен кызматташып атабыз» деп, мамлекеттик деңгээлдеги жетекчилерине чейин ушул жөнүндө маалыматтарды алышты да. И ал Памуккале университети дагы бир гана ошол теология багытында эмес, башка баардык классикалык университет болгондуктан, алар менен дагы сүйлөштүк. Мына медицина факультети аларда дагы абдан катуу өнүккөн, чоң клиникасы бар. Ошол багытта дагы бизге макулдугун берди. Баягы Сивас университети сыяктуу, эгер өздөрү келе турган болсо, биз окутуусун, жашоосун акысыз кылып беребиз дегендей сыяктуу. Башкача айтканда, ошол Турциядагы Памуккале университети аркылуу менен дагы мындай бир мамилебиз жаңы баскычка көтөрүлдү деп айтсам болот. Ошол эле имам Сарахси боюнча кийинки конференцияны ошол фонддун каржылоосу менен биздин Ош мамлекеттик университетинде өтө турган болду. Бул жерге уже мына Орто Азия, бизге жакын өлкөлөрдүн баардыгы келип катышат. Бул дагы андан кийинки кадамга чыкканга абдан чоң өбөлгө түзөт деп ойлойм да. Абдан жакшы, агай. Мына ушундай сырткы байланыштар, башка мамлекеттер менен да жакшы байланыштар болуп атат. Ошонун натыйжасын биз кайсы мезгилден баштап мындай байкап, сезип баштайбыз? Биз жөнүндө чет өлкөдөгү ушул академиялык чөйрөдө жүргөн кишилер ал жакшы университет деп айтыш керек да. Ал эми чет өлкөдөгү кайсы бир Турциянын же Польшанын университети айтыш үчүн биз алар менен ушундай мамилелерди, иш аракеттерди жасашыбыз керек. Бүгүн буюрса, биз мына Кытай мамлекети менен бир топ ушуга окшогон иш аракеттерди жасап атабыз. Мына Россия менен кечээ көрдүңөр, кыргыз орус форуму, 50 чакты ошол Россиянын университеттеринин ректорлору, президенттик администрациясына чейин. Келип катышкан нерсени өткөрдүк. Мына, Өзбекстандын университеттери менен жасап атабыз. Европадан, мына, Чехиядан кечээ мына келип, ошол жерге чейин биздин студенттерибиз барып, 17-жылдан бери, 18-жылдан бери жыл сайын ошол 12 бала бизге келип окуп атат. Ал жактан биздикилер барып атат, биргелешкен программалар болуп атат. Биз ушул нерсени мындан ары уланта берсек, буюрса, уже сезилип баштады. Мисалы, мен эми ошол университеттин жетекчиси катары менин негизги ишим ошол сырткы байланыштарды калыптандыруу, улантуу болуп эсептелет. Ошондуктан мен өткөндө тамашалап, чын эле айттым биздин көп жерде кесиптештериме деле: мурда биз барып, ошондой чет өлкөдө болуп аткан университеттердин конференциясына, ушундай симпозиумдарга барганда, биз өзүбүз барып, ар бир университеттин эшигин каккылап, «Силер менен келишим түзөлү, биз ушул жактан келдик» деп айтып жүргөн болсок, сиз эми мага сезилген жөнүндө айтып атам да, азыр ошондой чоң жерлерге барсам, мен сөзсүз бир жок дегенде 10 чакты университет келип, «Сиз ошол университеттен келипсиз, сиздер менен биз келишим түзөлү» дегиле де, уже бизге кайрыла баштады да. Бул мындай абдан жакшы ийгилик деп айтсам болот да. Себеби азыр, себеби булар бүт бар жоктон көрүп, байкап, мисалы, 20 университет барса, ошонун ичинен мени чакырып, «Сиз менен түзөлү» дегиле десе, демек, биз жөнүндө аларда пикир пайда болду, жакшы пикир пайда болду. Демек, эртең алардан академиялык репутация катары суроо берсе, «Орто Азиядагы кайсы университетти тааныйсың?» десе, «Мен Ош мамлекеттик университетин тааныйм» же «Ош мамлекеттик университети мындай» деп айтыш керек да. Вот ошондой механизмдерден барып, анан биз бул бир канча жылдын ичинде анан жанагы айтылган рейтингтерге киришибиз мүмкүн да. Ошон үчүн бул эми биздин университеттин ичинде дагы ар бир окутуучуга чейин бул маалымат жетиш керек. Ар бир факультет өзүнүн адистигине байланыштуу. Мен эми азыр эртең тапшырма берейин деп атам: ошол факультет, кафедралардын деңгээлинде биз ушул проекттерди жазып, өзүбүз чыга турган жанагы мен айткан төрт критерийдин жакын иш аракеттерди жасап, жок болсо, биз ошолорду кантип, ошол критерийлерди бар иштеп аткан кесиптештерибизге үйрөтөбүз, аларды окутуш керекпи, башка кылыш керекпи, ушулардын үстүндө иштеп, аракеттерди жасайбыз деп ойлоп атам да. Агай, биз кубанычтабыз. Абдан жакшы, үзүрлүү иш сапар болгон турбайбы. Мына, Польшада жана Түркияда жакшы сүйлөшүүлөр, келишимдер болуптур. Биз бул бир эле Ош мамлекеттик университетинин атын чыгарбастан, жалпы өлкөбүздүн желегин ушу эл аралык аренада чыгарууга, таанытууга жакшы бир өбөлгө түзөт деген ойдобуз. Бизге бөлүнгөн убакыт да соңуна чыгып келе жатат. Сизге бир эркин микрофон берсек. Рахмат. Эми чындап эле биз азыр бүгүнкү күндө университет мына республиканын ичиндеги жогорку окуу жайлардын арасында ошол беш өзгөчө макам берилген университеттердин сап башында бизге берилди. Андан сырткары, ошол президенттин указы менен атайын Ош шаарынан жер бөлүнүп берилип, ал жерге университеттик медициналык клиника куруп баштап атабыз. Жалпы ошол рейтингтерде, өзүбүздүн ички көз карандысыз рейтингтерде, регионалдык рейтингтерде биз алдыңкы орундарга ээ болуп, бүгүнкү күндө ошол бир эле республикада эмес, мүмкүн, Орто Азиядагы ошол эң көп, эң чоң университет катары биз өзүбүздүн ордубузду таптык деп айтсам болот да. Анан, албетте, ошол кесиптештерге ийгиликтин, мына, өнүгүүнүн эч качан чеги болбойт. Мисалы, мен ар бир сыртка чыккан сайын, башка жерге барган сайын ушундай нерселерди көрүп келип, ошол жаңы нерселерди киргизип, биз алдыга жыла беришибиз керек. Бүгүнкү күндө ошол көрүп келген нерселерибизди аткара турган, иштерибизди жасай турган университеттин мүмкүнчүлүктөрү толугу менен бар. Кудай буюрса, ошол биз биринчи кезекте студенттерибизге сапаттуу билим берүү аркылуу университеттин илимий иш аракеттерин, жанагы төртүнчү муун деген аракетибизди жакшы алдыга улантсак, ушул жакынкы жылдарда ушул дүйнөлүк рейтингде кайсы бир позицияда көрүнүп калалы деген кыял, ошондой тилек. Ошон үчүн баардык кесиптештерди, студенттерди, коомчулукту бизге ошого жардам бересиздер деген үмүттөмүн. Биз баардыгыбыз бирге аракет жасасак, бул нерселерге жетсек болот. Чоң рахмат, агай, атайын убакыт бөлүп, бизге суроолорго жооп бергениңиз үчүн. Жакшы максаттар бар экен, кудай жалгап, ошолор батыраак ишке ашып кетишине биз да тилектешпиз. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, кийинки жолу экранда көрүшкөнгө чейин коштошобуз. Саламатта калыңыздар.